Саламатчы болуп. Так, урматтуу окуучулар. Манай кандай? Жакшыбы? Жакшы. Сабагыбыздын темасы ким келечекте кыргыз эли үчүн, жери үчүн кызмат өтөгөн инсан болгусу келет деген тема, э? Ана, ким келечекте ким болгусу келет? Милиция болгум келет. Мен жоғарыда мугалим болгум келет. Мугалим кесип дагы эң сонун керемет кесиптердин бири. Кан асылай сен турчу. Агайын мен келечекте өтүүчү болчу. Асылай сен ыйна ба чегингейин сен өзүңдү ойлоо биринчиден баары кыздар менен тил табыша бил балдар менен мен сага ишенем көптөгөн жакшы жыйынтыктарга жетесиң буюрса мына келечекте өзүңдүн таңдооңда сен ошону каалап атасыңбы кандап атасыңбы мен ошого аракет кылып